Rahat bergen nerselerden biri bu usul derdeki şarkılatmada sömürüş. Buğa ceteri yok. Kuyruğda ısıtsa usul derge ısıtmayın. Usul derge ısıtmayın. Böyle mol başbakanı durumda çok meselesi kese varsa usul derge bir kelip koyun. Atası türmöge kamalып ketken kыздын 3 негизги азабы бар. Биринчиден, kız bala ar dayım düşünüp atası yok emez, ölük emez de yaşlığından ajırashıp ketken yok emez, var tiriu da, biroq türmödө. Ушундан өткөн азап жок. Атанын тирилик экенин билесин, ар дайым сен ойлоп атканын сезимдер менен сезесиң, бирок ар дайым алдында боло албаш кыз үчүн бул өтө каттуу азап болуп эсептелет. Ошол кыздар кичине попполуураак болот, кичине эркек сыпатыраак болот. Атасы жок. Себеби эркектерди менен иштешкенге туура келет. Кээ эркек киши көчөдөн келсе, аял киши күтүп алат. Неге? Себеби атасы жок, башкасы жок. Эмнелери кичинекей. Ошон үчүн кээ бир атасы жок кыздарыбыз эркек сыпатыраак болот. Эмне үчүн? Ал каттуулук жашоо үйрөтүп койду. Себеби ата жок. Сырттагы турмуш тиричилик менен да кыз бала өзү күрөшүп калат да. Ал эми үчүнчүдөн эң оор жери сезимий маселелер өтө кыйнайт да. Эркектерди кыз бала эртең турмушка чыгып жатканда ата тараптан карайт да. Атам сыпаты мынандай, атам мындай жерде мындай кылган болчу, бул жигит кандай кылат экен? Бул мага чындап эр боло алабы? Атам мындай эле, бул мындай болобу деп туруп, атага карап, жакындарга карап туруп эркекти эр кылып тандайт да. Бирок эң күчтүү удар ошо кыз баланын атасы болбосо. Атасы ажырашып кеткен болсо, түрмөдө болсо, өлүп кеткен болсо, азап үстүнө азап да чындап. Жалгыздык эң күчтүү туу чокусу дагы ошол. Ыйлап келген учурда ата деп чуркай турган жери жок, эркелей турган атасы жок. Ошон үчүн атасы жок кыздарга үйлөнгөн эркектер силер жоопкерчиликтүү болушуңар керек. Эсе көбүрөөк жоопкерчиликтүү болушуңар керек. Себеби атасы жаштыгында бере албаган мээримди силер дагы беришиңер керек. Ал удар үстүнө удар жебеш керек. Жабыркаган жүрөк эки жолу жабыркабаш керек. Талкаланып бүткөн жүрөгү талкаланбаш керек, урматтуу эркектер. Ошон үчүн атасы жок кызга үйлөнгөн эркектер чындап эки эсе эркек болду. 5 жолу үйлөнбө. Бүгүн апалар виноват. Күнөө маселесин келинге койдуруп, келинди алмаштыра берет, бирок баланын өзүн текшертпейт да. Маселе жаңылык барбы? Качан төрөйсүң, качан тубасың, качан бала небер алып келесиң дей берет. Бирок баласын бир текшертип коеюн дебейт да. Көп учурда кыз баланы куддум бекердей көрөт. Алып келет, алып кетет, ажыраштырып берет, кааласа дагы бирөөнү алып келип алат. Бирок баласын өзүн карайын дебейт да, баласын аппагай ойлойт. Эгер ушунчалык нерсени каалап атасың, келин балалуу бир келинди алып бер деген маселени ойлонбойт. Айтайын дегеним эмне? Балаңызды текшертиңиз. Балаңызда балким күнөө. Маселе сиздин башыңыз катын алмаштырышка эле жетип атабы? Жок, баланы текшертиш керек. Ошо врачына алып барып, анан тиешелүү чараларды көрүш керек. 5 жолу 10 жолу үйлөнсө дагы бекер балалуу боло албайт, эгер баланын өзү ооручан болсо. Шаарда эле жүрө бербестен каникулдар болот, жумуштан дагы бош убакыттар болот. Бош убакытта келип алып, мындай беделердин ичинде чөптөрдү вайп деп коет го, рахаты бар, кайфы бар бул нерсенин. Келип алып беделерди оруш, анда будаларды таза абада, талада жүрүш өзү бир пайда да. Мака ороңуз, келиңиз, жер чабаңыз. Кыскасы өзүңүзгө кошуп балдарыңызды алып келип, балаңызды тарбияга үйрөтүңүз. Жерге жакын боло бериш керек да, биз адамдар. Баары жерге кайтып барабыз эртең элечи. Эмне айткым келет? Ошо айыл жергелериндеги адамдар күчтүү болот. Физики жактан, ден соолугу жактан больницага аз барат. Айылда өзү бир-экте больница бар. Ага дагы барсаң адам таппайсың, а? Мен айткым келет, шаарда больницалар прям толуп жатат очереди менен, кезеги менен. Неге? Шаарда кыймыл аракет жок. Жата берет, жейт, жатат телефон колдо. Ошон үчүн жаш балдар ичинде да семирүү анан оору өтө көбөйүп атат. Балабызды физики кыймылга үйрөтөлү, урматтуу мекендештер. Эң күчтүү дары, эң жакшы парастемол, эң жакшы тримол, эң жакшы дары эмне десеңиз, бул кыймыл аракет деп жооп берет элем мен сизге. Кыймылдаңыз, эми отурбаңыз мекендештер. Өзүң менен өзүң сүйлөш. Мындай тоолуу жерде, мындай шаркыратманын алдында, негиз эле табияттын алдында өзүң менен өзүң калып, өзүң менен өзүң сүйлөш. Көп чечимдерди чыгарасың. Билесизби? Адам башкалардын оюнан, агайынын, ата-энесинин, жакындарынын, туугандарынын оюнан бир шпаклевка катары колдонуш керек. Бирок негизги бетон, негизги забор, негизги крышаны өзү жабыш керек да. Мен айтам, акыркы чечимди баары өзүң кабыл аласың го, билесизби? Башкалардан угабыз,
машина отканда деле бул кандай деп турат, аягында баары көңүлүбүзгө туура келгенин алабыз го, туурабы? Айтайын дегеним, өзүңө чечимди эртерээк чыгарганды үйрөн. Психологик жактан, менин жактан өзүң көп нерсени даяр кылыштын жолу табиятта өзүң менен өзүң сүйлөшүш. Мен айткым келет, адам любой нерсеге өзүн даярдап коюш керек. Балким эртең кыймылга түшүп калышы мүмкүн, балким эртең катуу ооруп, айык ооруга жолугуп калышы мүмкүн, балким коляскага отуруп калышы мүмкүн. Мен мындай болсун деген максатта айтпай атам, бирок ошол нерсе болуп калышы мүмкүн. Ошол учурда паникага түшүп калбаш үчүн азыртан өзүң даярдап коюшуң керек көп нерсеге. Ошол нерсени айткым келет, бул атааны караңыздар. Чала адвокат болбой эч качан. Бүгүн неправ болсо дагы, туура эмес болсо дагы өзүн ар дайым туура сезген адамдар бар да. Ага факты, далилди көрсөтүп турасың. Мына сен туура эмес кылдың десең дагы өзүнүкүн эч бербейт да. Чала эме боло берет да. Каталыгын айтып турасың. Мына сен туура эмес кылдың десең дагы өзүнүкүн бербейт. Кара тарамыш болбо. Мында акты моюнга ала билиш дагы бул чыныгы эркектин иши, адилеттүүлүк бул. Аял киши эми айтса кайтып берсе дагы болот. Аял киши кетип. Кээ эркектер бар өзүнүкүн бербейт. Катына айтып отурат. Мындай болбош керек. Чынчылдык үчүн, адилеттүүлүк үчүн күрөш. Өзүңдүн баягы синдеги легкий эмеңди жеңиш үчүн аялдар эмне айтышат. Мына көпүрүктү көрсөтсөң, бул небесный мост деп коет да. Небесе дагы мост. Ушул мосттон азыр мына жерден ылдыйга түшсөңүздөр, мына жерде чаркыратма бар. Чаркыратманын бул суусу. Көрүнүп турган жер өзгөчө. Мекендештерим саякат кылыңыз. Жок дегенде Кыргызстанды кыдырыңыз. Шекте шаарда кайфаган жерде кайф алып көрүнөт. Нонун кайфы эчеси саякаттын саргызашты, сыйкыры баары башка. Кооздукту көбүрөөк көрүңүз. Өзгөчө мына ушундай көлдөрдү. Самолетті қарасаңыздар, анан дагы нерсени айтып коеюн. Жерден көтөрүлүп учуп атат да, жерден мекендештерим. Бул асманга дароо чыгып калган жок. Мына көлдү карасаңыздар, бул тамчылардан турат. Океан дагы ошо тамчылардан турат. Нени көрбөйлү, көзгө эмне көрүнбөс, асманга түшүп аткан бир тамчы жамгыр дагы бул майдадан башталат. Бүгүн жаштар дароо бир башка акчаны каалаба. Кичинеден башта, майдадан башта дегим келет. Бир тамчы суу кайра тамса, бир таш тешет, бирок бир келсе таш теше албайт. Мен айткым келет, аз-аздан, күндө аз-аздан кыл, максатыңа жетесиң мекендешим. Аракетиңди кыл. Стресстен арылта турган дагы бир нерселердин бирөөсү бул балык кармоо. Балыктын өзгөчө бир вайпы, кайфы, рахаты бар. Мындай өзгөчө тынчтык жерге келип алып, торлорду коюп алып. Эми бекер алтын тапкандай сүйүнөсүң да мекендешим. Балык секиресе, торуңду тартып атса, кудду бир өзгөчө бир тынчтык берет да өзүңөчү. Анан мындай аурада, мындай кайыздуу жерде балык кармаш өтө бир рахат. Бул каер десеңиздер, бул мына Манас аэропорту, ошо Манас аэропортунун эле арт жагы. Адамга эң кыйыны күн сайын телефондон тыйылыш болуп калды. Бүгүн шайтандан дагы өзүнүн ашыгынан көрүп телефон. Башка иш кылып атабы телефон. Башка иш кылып атабы телефон. Китеп окутабы телефон. Аллага декан жок болсо телефон. Болон телефон түшпөйт да. Бүгүн телефондон тыйыш, өзүңдү тыйыш, колдоруңду тыйыш эң кыйын болуп калды экен. Сондуктан телефондон эле тыйылып, ишине аракет кылып койсоң көп адамдар кетет. Маселен бүгүн адамдар отуруп койсоң телефон. Жерге секирип коюп атат. Айтайын дегеним, телефондон тыйыл. Телефондо ишиң бүтүп атса бүтөт. Телефонго тиешелүү иштериң бүтөт, күрөөгө колдон. Бирок бир саат Bunun içinde çok kusurlar var. Beyin görmüyor musurlardan altında. Бұл жануарлар жашаған жер. Мына жерлер, Иону бакалашкасын көрсөтсөң, бул биз жашаған жерлер мекендешим. Карасаңыздар, көтүңдү тазалады, да болбойт да. Карасаң, дарактын ичиге чейин кусулар салып кетишкенде, уяты жок да. Эми адамгерчиликке туура келбейт да. Отурдуңу тазалаш керек да. Башкаларга келгенде өзүң кандай болушун кааласаң, башкаларга да ошондой калтырып кетиш керек да. Буудай сапсары болуп бышкан, жаштык учурда комбайндар өтө өзгөчө оор өтөдө бул буудайларды. Анан атайын
53 деген КАМАЗ бар эди бизде. Ошого жүктөлүп, ошону чыгып алып, үйгө барып кайтып келиш өтө кызык көрүнгөн. 53 үстүнөн айылыбызды караш бир башкача көрүнөт эле да. Ошо жаштыкты эстеп, азыр буудайларды карап мени айткым келет. Бир жакшылык кылсаңыз, ушул буудай сыяктуу да, буудайды бир дана жерге түшөт экен, өсүп канчалаган баштарды өзүнөн пайда кылат, уруктарды пайда кылат. Буну комбайнчы орот, тегерменге алып барат, тегерменден набай чалат, нан жабат, ошентип дасторконго жеткенге чейин миңдеген эмгектерди талап кылат ушул буудай. Нени айткым келет? Ой жүгүртүңүз, дасторкондо жөн лепешка дебеңиз, ошо лепешка эмгек, нан ошо дасторконго келип калганга чейин канчалаган адамдардын колунан өттү. Эми ошону жеп алып сиз не кыласыз? Ошону ойлонушуңуз керек. Жакшы ишпи, жаман ишпи? Азыр өзгөчө кушту көрсөтөм. Бул не куш өзү? Кандай серет экен, а?